Рахмат, бисмилля, ассалому алейкум. Баарыңыздарга рахмат ушул келип бергениңиздерге. Агай, сизге рахмат уюштуруп бергенге. Менин суроом вице мэрге. Мен ушу Ала Тоо ыймандуулар коомунун жетекчиси болуп, ушу азыр да Жогорку Кеңеште эмгектенип атабыз. Эме, биз Ала Тоо ыймандуулар коому жана жаштар биригип, ушу парк салдык Ала Тоого, дагы эле салынып атат. Бирок ушул жашылдандыруу жагына көңүл буруп койсоңуздар Ала Тоо конушуна. Себеби бизде ыймандуулар көп, мекендеши ыймандар деп жардам бергенге аябай колдон келген жардамды аябайт. Сиздер баштап берсеңиздер, ошону биз колдоп, Ала Тоо конушуна көңүл буруп койсоңуздар, ошол суроом. Анан баарыбыз ушул кылган иштерибизди жакшы так аткарсак, элибизге чындап күйүп аткарсак, элге кылган жакшылык жерде калбайт дейт. Курани Каримде да Алла Таала айтат: ким чанчалык жакшылык кылган болсо, аны да көрөт, чанчалык жамандык кылган болсо, аны да көрөт дейт да. Ошон үчүн мына сөздөн ишке өтүп, баарыбыз ушул өнүккөн жашыл Бишкек шаарында бир кездери ушундай жашыл шаар болгон, ошондой жашыл шаар, мамлекетибиз аябай өнүккөн, өскөн мамлекет болсун, биздин тилегибиз ошол. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик, Жараткан колдосун. Ассаламу алейкум. Бул эми 160 болду. Анда негизги эки доклад.